Мындай соода бул пригородный базарда биринчи жолу болуп атат. Ушунча адам топтолуп, бериле берди. 260 миңге чыкты мынауданчак. Ой, бир 60тан жогору экен. Мына 260ка чыккан. 270ке ал деди. 300 деп кирген базарга. Темир кызды согуң, аке. Бергиле эми, алгыла, саткыла. Бизде пригородный базарда көптөн бери мынчалык катуу соода боло элек эле. Мына атты да бир көрсөтүп коеюнчу. Ат азыр сатылабы, сатылбайбы экен, билбейм. Сатылып калса, азыр айтам. 260 миңге сурап жатат. Бер деп, берилбеди. Мына бул таза данчак, документи бар деп байкебиз айтты. Сатуучу байкебиз, аттын хозяины. Бою бир 60тан жогору экен мына. Эмне болуп туруп так? Канчага чыкты? Түбү? Берсеңиз унчукпайлы, иш болот. 260та турат пока. Бериңеми, бериңе болду. Рухсат болуп бериң. Ошондо. Буну бактырат, мен этмес буну. Мени карап. Рухсатсыз пока. Аке, рухсатсызбы? Жок, түп. Канча берип? 260ка чыккан болчу. 270ке ал деген болот анча. Мына данчак кит болду. Жерде сатуучулар баары келип, адам бул жакта калбай калган астынан. 260. 260тан. Данчак. Бериң, бериң, аке, бериң. Ар сатылабы экен, көрүп турайлы. Мына таза кыргыз жылкы, бою 1,55 экен, 165 миңге сатылды. Жашы 4 асыйбы, ошондой деп айтып атышты. Мына таза кыргыз жылкы экен. Астынан көрсөтөйүнбү? Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, жылкы көрмандары, урматтуу биздин катталуучулар, туугандар, бүгүн 6 октябрь болуп калышы. Так, бүгүн так, 5 октябрь экен. 5 октябрь 2024 жыл. Бишкектеги жылкы базар, пригородный мал базары. Ушул жерде жылкыларды көрсөтөйүн, туугандар. Сиздер видеону жөн эле көрүп атсам, мындай болуп туруп лайктан басып туруңуздар. Себеби сиздердин поддержкаңыздар биз үчүн өтө чоң колдоо болуп эсептелет. Азыр жылкылардан көрсөтөйүн. Так, биринчи эле мына жердеги так жерди аттан баштайын. Жаш байке, жаныбардын жашы канча мына аттын? Жашы 5 асый. 5 асый. Бою? Бою 1,60. 1,60 жаныбардын. Баасы Карабайыр. Таза Карабайыр. Кана, мына астындагысы Кумар. Кана, бирек чү деп коюңчу. Кулак, кулак. Болду, мына таза кыргыз жылкы. Болду. Баасы канча деп атасыз ушунун? 400 миң сом. Баасы 400 миң. Номериңизди айтып бериңиз. 772. 0772. 95. 95. 53. 53. 80. 80. Ушул номерге байланышыңыздар. Таза кыргыз жылкы. Карабайыр дедим. Байкап көрөсүздөр. Так. Иним, канча деп атасың? Кунан бышты. Кунан экен. Жазга бышты. Баасы 100 миң сом. Номериң барбы? Айта кой. 0700. Канча? 18. 28. 76. Мына баасы 100 миң сом, жазга бышты. Бою канча? Бири 1,55ке барабы? Мына байкап көрүңүздөр. Бир эки бастырып коюң. Бастырып койчучу деп мына. Баскандарын байкап көрүңүздөр. Мынан базарда сурап жаткан баасы. Азыр эми бир эки чоң аттардан дагы көрсөтөйүн. Мына көктү канча деп атасыз? Жаман качтыңыз го. Не, мен ба, не сахар келип аткандай эле. Канча деп атасыз? 130. Коюңчу, 130 000 сом. А жашы канча, шеп мунун? 4 жаш. Бою канча барып калат? 150. Баасы 130 000. Номерди айтып бериңиз. 508. 0508. 92 92 43. 92 92 43. Мына аты дегендер болсо, кыргыз жылкы, баасы 130 000 сом. Мына алыстан көрүнүшү. Азыр базарга киргенде эле могул аттын бою чоң экен, 160тан жогору дейт, 170 000 сомго сатылыптыр. Жашы 4 жаш экен. Мына жакындатып көрсөтүп коеюн. Сатылган реальный баасы бул. Так, мында дагы карагер ат турат. Муну канча деп атасыз? 140. Кунанбы, айгырбы? Чоң эле ат экен, баасы 140 000 сом. Базарда сурап жаткан баалары. Торуну канча деп атасыз? Торуну 140. Бунун жашычы? Асы экен, 4 жашта ат. Баалары 140 миңден. Бу тоолор ичкерээк, полукровный жылкылар окшойт мына. Ооба, канча болду ушул? 113. 113. Бээ, а бээ 113 миңге сатылыптыр. Бою 150гө жакын, семиз бээ экен. Так, мына жерден эле мен жакындатып эле сразу көрсөтүп коем. Мына көк бээнин баласы, кара дедиң, а мына четтеги, а четтеги мына көк бээнин баласы экен ошон. 65ке жакындашып калат экөө. Баласы да, өзү дагыбы? Жүр, жакыныраак барайын ба, жакыныраак көрсөтүп коеюн. Мына чоң бээ издегендер болсо. Так, мына бою 165ке барат экен. Баалары кандай булардын? 150 ошо эне бала. 150дөн. 150 миңден ар бири, а? Ооба. Аналар 120 миңден. Жанындагылар 120 миңден, а? Ооба, экөө. Канча, мына төртөө силерге карайт да? Ооба. Мына номериңди айта бер. 207 и 709 9. 0709 49. 00 88. 00 88. Анан дагы бүгүн доллардын курсу 80, 84,5 болуп жатат, туугандар. Мисалы, могу бээни 150 000 десе, ошо 150 миңди 84,5га бөлсөңүздөр, долларга чыгат. Мындан кийинки калган жылкыларды ошентип эсептесеңиздер болот, себеби биз жакта биздин катталуучулар чет жактан дагы бар, ошолорго ыңгайлуу кылып айттым. Арзан аттар дагы кирип калат анча мынча да. Байке, канча деп атасыз атка? 150 сурап атам. 150. Жашы кандай? 5 ас. 5 асы, баасы 150 000. Улагы барбы? Улагы жок, жоргосу бар. Жоргосу бар. Номериңиз бар, киргизип коеюн ютубка. 708. 0708. 96. 96. 93 86. 93 86. Мына баасы 150 000 сом, жорго экен, байкап көрүңүздөр. Эмнече, канча деп атасың? Тайбы? Тай, баасы 70 000 сом. Мына үйрөтүлгөн тай экен, эркек тай. Көрүңүздөр, балдарга алып берем дегендер болсо. Номериң барбы? Айт, номериң болсо. 0551. 666. 666. 931. 900 канча? 931. 31. Бастырчы. Мына тайды үйрөтүп коюштур уже. Жаш балдарды минип үйрөтөм десеңиздер, мына ушундай тай алсаңыздар да болчудай болду. Туугандар, так, мына карагер атты 350 000 сурады. Буну тартайын десем, тарттырбай койду. 350 000 деп. Жанагыны 600 деп аткан, мына акжалды 600 деп атты окшойт. Азыр ошону тартып коеюнчу, бир мындай көрсөтүп коеюнчу. Мына акжалды канча деп аттыңыз эле, шеп? Киргизип коеюн. 600. Бою 170ке барат дедиз, а? 170ке барат. Жашы 5 жаш. Мына 600 000 баасы. Көрүңүздөр. Буюрса, улакка даяр, а? Улакка даяр, көрүңүздөр. Баасы 600 000, где-то 7000 же 7,5 миң доллар болуп калат. Мына көрүңүздөр. Шеп, номериңизди айтып бериңиз. 0704. 46 35 39. Чоң ат издегендер болсо, ушул байкебизге байланышыңыздар. Мына буттары, аттын турган турпаты. Байке, мына бээлерди канчадан деп атасыз, чоң бээлерди? 120. 120дан. Кайсы сизде? 5 жаш. Так, бир эле баш бар же дагы барбы? Бар. Бар, 5 жаш, баасы 120. Номериңиз барбы, киргизип коеюн. 706 мен. 0706. 75 30 74. 75 30 74, а? Мына бээни 120 сурат, чоң бээ. Чоң бездегендер болсо, көрүңүздөр. Бою 1,60тан жогору экен негизи, мындай көз өлчөмгө. Мынау кашка бээни канча деп атасыз? 280 деп атам. 280. 3 жаш. 3 жаш, бышты да. Жакшы. 280 000 сом мына бээни сурап жатат. Эми 3 жаш байтал экен. Байтал. Так, мына жакта дагы азыр аттар кирип калыптыр. Иниче, канча аттын баасы? 200. Жашычы? Канча? 4 жаш. Баасы 200 000 сом. Бою канча? 1,60ка барып калат, а? 1,60ка барат экен. Номериң барбы? Айт. Номер жокпу? Мейли, мына көрүңүздөр. Баасы 200 000 сом сурап жатат. 4 жаш. Дос, канча деп атасың? 150. Жашычы? 3 жаш. 3 жаш, бышты. Баасы 150 000 мына. Номериң барбы? Ютубка киргизип коеюн. Карап айта бер, мен атыңы айландырып тартып көрсөтө берейин. Мына буттары бышты. Баасы 150 дейт. 0509 03 03 77 77 79. 79. Улака үйрөттүңбү? Улака таанбай. Кайсы жактын аты бул? Сокулук. Молодец. Бир эки бастырып койчу буну. Чүдө. Мына таамай үйрөтүп койдум дейт. 150 000 сурады. Ойнок ат экен негизи. Болду, буюрса кимге жаккан болсо, чала бериңиздер. Мына. Буттарын мына жакындан көрсөтүп коеюн. Көкүрөк төштөрү. Так, бул жерде дагы кунандар кирип калыптыр. Негизи алыстан көрсөтөйүн. Иниче, канча деп аттың эле? Баасын канча дедиң эле? 160. 160. Бою канча? 1,55 бар, а? Керегинде го. Ошонун тегереги. Баасы 160, кунан. Номериң барбы? Ютубка киргизейин. До номер жок. Атаңдын номери? Жок. Жок, а? Мына баасы 160 сурап атат. Кашкатта тартып койчу. Бул кашкатты тарттым. Кимге жаккан болсо, уже кашкатка деле чалсаңыздар, айтат экен, экөө бир эле окшойт мына. Баасы 160 сурады. Так, бул жакта дагы биз тайды жетелеп чыгып калышыптыр. Жашы кандай шеп бунун? 1,5 жаш. Бою канчага барат? 1,50. Мына баасы? 100. Баасы 100 000 сом. Мына баасы 100 000 сом. Номериңизди айтып бериңиз. 708 0708 46 46 35 58. 35 58. Мына. Көрүңүздөр. Ар жака эме кылсаңыз, бурсаңыз. Мына толук көрүнүшү жылкынын. Байкап көрүңүздөр. Баасы 100 000 сом. Болду. Болду. Коюп коюңуз. Кана көк? Көк таш сиздикиби? Жетелеп чыгасызбы? Илим жылкылар деп жазсаң? Илим жылкылар. Ютубка жазсаң эле чыгат, а? Бул кунан кай жактан алып келдиң? Сокулуктуку, а? Местный эле жылкыбы? Эйда. Жакшы. Баасы 160 деди. Шеп, канча алдыңыз ушуну? 39. Эркек тай, мына кулун, быйыл кулун 39 000 сомго алыныптыр. Мына азыркы байкебиз айтып аткан көк тай, көк тайына бери ачка жетелеп чык дедим. Себеби элге даана так көрүнүш үчүн. Бунун мойну узун, негизи арык тай экен. Өзү цвети бир башкачараак. Бери бурсаңыз. Бери буруңуз. Болду, ошондой карап тура бериңиз. Жашы кандай бунуку? 1,5 жаш, бул да тай. Бою канча барат ушунун азыр? 1,50гө барып калат экен. Мына тайдын буттары. Мына капталдан көрсөткөндө полный экран көрүнүшү. Бунун баасы 95 000 сом. Номериңизди дагы бир кайталап өтүңүз. 708 46 35 58. Мына ошол байкебизге байланышасыздар. Кайсы болсо, мына астыга жетелесеңиз, мен артынан айлап коеюн. Арт жагынан мына чатка аякты көрүп коюңуздар. Базардагы сурап жаткан баалар. Так, бул жакта базардын ортосунда да бир ат кирип калып турган. Ушуну дагы тартып коеюн. Атты канча деп атасыз? 180. Жашы кандай? 3 жаш, бышты. Бышты, 180 000 сом сурап жатат байкебиз. Ушунун бою көз өлчөм канча барып калат? Бою 1,58. 1,58. Баасы 180 000 сом. Мына тору жаныбар. Шеп, номериңиз барбы, киргизип коеюн, жакшы ат экен. 705. 0705. 63. 63. 67. 67. 63. 63. Мына повороттору жакшыбы? Казан улак, жер улакка, казан улакка. Мына, байкап көрүңүздөр, жашы 3 жаш, 180 сурады. Билим жылкылар, ютуб. Мына тайлардын базарда эң алды болгон ушул бурултай. Жашы канча экенин сурайынчы. Бою дагы бойлуу экен. Шеп, бунун жашы кандай бунун? Полторашка. Полторашка. Көрсөтөйүн да. Көрсөтүңүзчү. Чоң экен а, бирок Мына. А анык полторашка экен да. Болду. Төштөрү да кең экен. Бою канча бунун азыр? 1.50ге жакындайт. 1.50ге жакындайт. Баасы канча болуп атат? 130 сурап атабыз. Баасы 130 000. Номериңиз барбы, айтыңыз. 703. 0703. 67. 67. 32 23. 32 23. Мына азыр алыстан дагы полный экран көрсөтүп коеюн. Базардын эң алдыңкы тайы болуп турат азыр менин карашымча. Мына арт жагынан «Илим жылкылар» деп ютубка жазсаңыз, ютубка киргизебиз, көрүңүздөр базарда сурап жаткан баалары. Кармап турган бала да сатылат деп койчу. Кармап турганы дагы болду. Шеп, мына атпы? Болду. Так, мына атты көрүңүздөр, рабочий ат окшойт. Аттын жашы, баасын айтсаңыз. Жашым билбейм. Жашын билбейсиз, баасы 130. Быйылкы кулундарчы? Кулундар 55тен. 55тен. Эркек, ургачы? Эркек. Эркектер. Номерди айтып коюңуз. 508. 0508. 34. 34. 34. 34. 36. 30 канча? 6. 36. Мына атты 130 сурады. Ат семиз экен негизи. Мына алыстан көрсөтүп коеюн. Кээде мен мына таштарга чалынып кетем, мындай титиреп кетиши мүмкүн. Аны видеонун кемчиликтери үчүн сиздерден кечирим сурайбыз. А так мындай титиретпей тартканга аракет кылам. Мына көрүңүздөр. Бул жака буруңуз, бул жака буну. Эми эмне болуп атат? Ат менен жаттасызбы? Адин ат менен. Отурасыз. Ат менен. Камчыдан жеш керек болчу эле. Адинан жаттат. Ча, бунун жашы кандай эле? Жаш ал өтө курч экен эй. Жана курч экен, жаныбар көк курч экен дейм. Бунун жашы кандай эле? Жашы 3 жаш. Бышты. Иште. Өтө курч экен жаныбар. Мына нары жака киргиздирбейбиз, бышты экен. Ассалам алейкум, бери тарта бериңиздер. Мынанын баасын айтып коюңузбу, баасын? Бал 180 000. Баасы 180. Номериңизди айтып коюңуз. Номер 508. 07 05 44. 0508 07 05 44. Мына быштыны көрүңүздөр, жакса байланышасыздар. Мына тору канча экен? Тогуз деген 200 дейт. Мына атты көрүңүздөр. Эми.